Анын күнөөсү жок. Жеңге кандай талап коесем сиз боюнча азыр коомчулук бардыгы өлүм жазасы деп атат, башка деп атат. Өлүм жазасын берсиндер. Төкүрлөргө. Элдин алдыга салып туруп, менин көзүмчө атсын, ошол үчөөнү тургузуп туруп, менин көзүмчө атсындар. Мен жалгыз кызымды, жалгыз кызымды, жалгызымды. Жалгызымды жеп коюшту. Жең акыркы жолу качан сүйлөштүңүз да кызыңыз менен? 2 күн болду эле кызым. Кызым пирог пишырат анын апа деп. Эчин сап түгөнүп калды. Пирог пишырамын интернеттен көрүп деди. Эчин сап салып койдум. Пишырдыңбы пирогуңду десем, "Оо, пишырдым" деп мага көргөздү. Анан базар күнү мен сүйлөшө алган жокмун. Базар күнү эртең менен ишке барып, иштеп атсам. Кийин эле ошол сөздөрдү угуп калдым. Мен кызымды андай өлтүрбөй эле, жөн эле таштап коюшса болот эле да. Мага ошончолук колдорунду бөлөп. Болду. Өлтүргөн мага.